Кыргыз өзү кудай сактап келаткан эл. Бирок барган сайын ач көздүктүн сазына батып, акчанын кулуна айланып, пейили тарыгандан тарып, куулук шумдугу ашынып, бейиштей болгон жердин кадырына жетпей, ич ара тытышып келаткан кордугу жанга батууда. Ушунусуна чыдай албай, бир күнү кудай да тажап, кол шилтеп баса бербес бекен деп чочуйм. Элди түндүк түштүккө бөлүп жарган саясатчылар, мансап үчүн ата энесин саткан мансапкорлор, уруу уруучулукту туу тутуп, ууру кескилерин баатыр кылган, бирин сарбагыш, бирин саяк, бирин сарт, бирин коңкобай кылган бир муун аренадан кетип, улутту мамлекетти ойлогон жаңы муун келмейин, кыргыздын тактыры кыйын болоор. Кыргыз менен эркиндик деген сөздүн киндиги туташ болуп жүрбөсүн. Бүгүн жарк этип Ала Тоодон көрүнсөк, эртеси Алтайдан көрүнгөн, бүрсүгүнү булут менен жарышып, Саян тоолорунун боорунда сызып бараткан, бир туруп бир заматта жок болгон, жок туруп бир заматта бар болгон, ат баскан жерде шамалдай сызып, бут баскан жерде булактай туңган элди ким эркин эмес деп айта алат? Эркин болгондо да кандай болгонбуз? Кудайдын баласындай жашаганбыз, бирок кудайдын башын аттаган эмеспиз. Өз билгенибизди кылган эмеспиз, өзүбүз билгенди кылганбыз. Кыргыз деген европалыктарга окшоп битин сыгып, канын жалаган, энергиясын, күчүн үнөмдөп, сарамжал сарптаган саресепчил эл эмес. Кыргыз деген 1000 күнгө жетчү нерсесин бир күндө чачып жиберип, басып кеткен эл болгон. Кыргыздын энергиясы орустун токоюндай калың, жылчыксыз, чытырман, орустун талаасындай учу кыйрыс кенен болгон эмес. Кыргыздын энергиясы өзүнүн жер суусуна окшоп, ай тарабы ачык, жашырганы жок, жайдак, ошол эле учурда өңгүл дөңгүл, уңкул чуңкул, кокту колоттуу, буктурмалуу, ылдам өзгөрүлүп турма, бирде көз ачырбай кара нөшөр төксө, бирде өткүн өткөн, бирде көчкү көчсө, бирде кызыл жаян кыян сел жүргөн, бирде эңкейиштеп барып аркан бойлогуз аңгеке түзсө, бирде тоодон тоого чыгып олтуруп, башы булуттан ашып кетме жылкы кыял, жылан боор эл болгон. Кыргызды кыяматтан дал ушундай мүнөзү сактап келген. Чоң элдер кыргызды өздөрүнө окшош дем алып, окшош сүйлөй албагандыгы, өздөрүнө окшоп калп жылмайып, камсыз жашай албагандыгы үчүн басынтып, кемсинтип келген. Кыргыздын кыргызча жашаганын жерип, жек көрүп турган кезде, биз деген кудайдан кийинки эле эң байыркы элдердин бири болобуз. Биз кыргыз болуп кылымдап жашап келгенбиз. Биз силер ыштансыз жүргөн кезде темир эритип, чагылгандын ташынан кылыч сокконбуз. Силерге шым кийгенди үйрөткөн бизди силер кантип жашаганга үйрөтпөгүлө, керек болсо кандай жашашты бизден үйрөнгүлө деп моюн толгоп чыккан кишибиз түкөбүз Түгөлбай Сыдыкбеков болгон. Теңирчилик биздин таңыбыз болсо, ислам кечибиз. Ал кездеги ак үйдү же компартия башкарып турган ЦКнын терезесин карап туруп, тилиңди көрсөтүп койгондун өзү эрдик болуп саналган кезде, кыргыз деген дудук эмес, тили бар эл экенин, ошондуктан орус тили экинчи эне тилим дегендик Москвага кулдук кылып, кол куушургандык болоорун, кошоматтык болоорун, бир тилдин бир гана энеси болоорун, кыргыздын тилинин энеси өгөй, бөлөк тилди таңуулагандардын энеси эмес, кыргыз тили кыргыз энебиздин тили экенин башы кетээрин билип туруп, тайманбай айтып чыккан кишибиз түкөбүз Түгөлбай Сыдыкбеков болгон. Мамлекет деген элдин ичиндеги кайнап турган күчү болуш керек экен. Мамлекет деген элдин таянаар тоосу, тиреп турган тиреги болуш керек экен. Мамлекет деген баш көтөргөн балдарын, баш көтөргөн баатырын башка чапкан камчы эмес. Мамлекет деген элинин байы, бийи, манабы, кожоюну эмес, муңдашы, сырдашы болуш керек экен. Ичиндеги ишенээр тиреги, тышындагы таянаар таянычы жок элдин келечеги болбойт. Таянычы жок, тиреги жок элдин ындыны өчөт, дымагы түшөт. Таянычы жок эл ындыны өчүп, басынып, чачылып олтуруп, кулга айланат. Кулда кулак жок дегендей, кул мүнөз элди кулча жашап өткөндөн башка эч нерсе кызыктырбай калат. Кул болгон элдин калкы өздөрүнүн байына, бийине, манабына кул болсо, кул болгон элдин байы, бийи, манабы башка элдердин байы, бийи, манабына барып кул болот. Түкөбүз кыргыз элинин кул болбош үчүн өмүр бою чоңдор менен ачык кармашып келген анык көк жал болгон. Жусуп Абдрахманов, Касым Тыныстанов, Төрөкул Айтматов сыяктуу далай азаматтардын жанын алган алдоордун огу аны каалаган учурда кайсап жок кылаарын билип туруп, компартиядан коркпой, бөркү ал десе алек заматта башын алып жиберчү кыргыздын кошоматчыл чоңдорунан коркпой, кыргыз элинин элдигин коргоп турган, айкөл Манасын коргоп турган кыргыз Түгөлбай Сыдыкбеков болгон. Түкөбүз тирүү турганда Манасыбыз тирүү тургансып, Кошоюбуз тирүү тургансып, Бакайыбыз тирүү тургансып, өзүбүздү жарты сезбей. Бүтүн сезчүбүз, өзүбүздү баатыр сезчүбүз. Түкөбүздүн көзү өткөн соң Манассыз калгандай, Кошойсуз, Бакайсыз калгандай кемип келдик. Азыр да толуп турган жокпуз. Мен мунун менен: кабыландын баары эле Манас эмес, калдайгандын баары эле Канат эмес, калкын чанган калкынын тилин чанган хан болсо да, кыргыздын баласы эмес экенин айткым келди. Туз. Кыргызда туз ыйык. Элде «Тузум урсун, тузума койдум, туулган жердин тузу оор» деген сөз жөн эле айтылбаса керек. Абалтан ак менен каранын айкашында туз турган. Чекиш кылгандарды туз менен сестенткен, сатып кеткендерди тузуна коюп, жаңылып жазгандарын, уурулук кылгандарын тузга сийгизип майыштырган. Туз чыккан жерлер мазар болгон. Кетмен Төбөдөгү Шамшыкал ата, Кочкордогу Туз ата мазарларынын тузун таткан элдин дени сак, таланттардын булагы болгон. Мына мен дагы «Туз» деген ыр жазып, аны Баратбай досума арнадым эле. Окуй кетейин. Коктудагы кой короонун асты эле көр жер менен аралашып, жаз күз дебей сарайда көк шагыл туз додо болуп жатчу эле. Камандыга көчөбүз деп таң аткандан уйку бербей, үйдү таңып, күндү таңып, күшүлдөп, ак караны аттабаган ата салтын буздагам, албагыла, жүк болот деп күпүлдөп алдыртпады тузданам. Туз көп эле, ити тепсеп, киши тепсеп жөн эле, ак койго деп алып келген туз аябай көп эле. О, кудурет, көп болгондун ушул белем зыяны! Бир күнү эле бүркүт учкан тоолорумду мекен кылып кускун менен кулаалы, жоо азындуу жонду тепсеп доңуз менен эшектердин туягы урап түшүп, бүтүндөй бир улуу журт бөлүнүүнүн селдеп акты кыяны. Көкүрөктөн бир үн чыкты: «Көппө, кыргыз, көпсөң, кыргыз, кесирсиң. Көпкөн элге көптүн бардын баркы кайдан сезилсин? Көптү көргөн эл ушинтип көк теңирди көзүн илбей көп кантип эсирсин? Көр дүйнөнүн кулу болуп, көгөөндөлүп байланган, көрүнгөндүн көз отунда көпөлөктөй айланган тукумуңду тууган жердин тузу кантип кечирсин? Жол издедик токойлордон, тоо талаадан тунарган, жомоктогу жолу сонун кыялдан, ошондой эле адал менен арамдыктын жонундагы дубалдан. Жалган, жалган, жалган деп отко түшүп, мүрзөдөгү боз чымчыктай чырылдап сайрап турду бу жалган. Акыйкатты көрдүк анан арып ачкан, өңдөн азып кубарган жалган деген жалт жулт этип буралган, жалаң кыштай сулуу тура суналган. Аның бизди азезилдей азгырып, кумарына кутуртуп, кудугуна кум толтуртту суу алган. Кудукту кой, кум бойлобос дайраны биз кечмелик деп санабай, абийир, ыйман эмне экенин карабай, аттап өттүк уят менен убалдан, аттап өттүк аттап өтпөс курандан, аттап өттүк ата энеден, асмандагы кудайдан. Аттап өтүү арзыбаган иш болду, акырындап, акырындап шиш толду, унутулду энелердин бешик ыры, улуу элдин ыры менен кошогу. Унутулуу деген да бир улутуңдун экен го бир жоголуусу, азап муңу, тозогу. Унутулду тууган жердин туз наны, өзөн сайы өз нугунан бузулган. Жаман экен, жаман экен жалбырактап баратканда жараткандын туз урган. Ошон үчүн туз урсун деп каргайт тура эл дагы. Туз салмагын билдим акыр туз көтөрүп баскан кезде мен дагы. Бутуң булут кезсе дагы, бутаң тоону тешсе дагы, тууган жерден туз көтөрүп өтүш парз. Жок дегенде бир килден тунуу да парз. Бул дайрадан кан агызып жиңгирген тузга кара санай көрбө, тузга кара санаганды кыргыз тузга сийдирген. Жолбундар. Кыргыздар ата тегин, киндик кан тамган жерин унуткан же башка жактан ооп келип туруп калган, же өз жеринде кечиргис күнөө кылып, бирөөнүн үй бүлөсүн бузуп же киши өлтүрүп качып келип жан багып жүргөн кишини жолбун киши деп койгон. Ээси жок малды жолбун мал деген. Элден чыгып калган үй бүлө айылдан алыс көчүп кетип, эл барбаган ээн жерге, кокту колотко алачыгын же үйүн тигип оолак жашаган, андайларды жолбун алачык же жолбун үй деп атаган. Илгери жолбун ит дегенди жомоктордон угуп, китептерден окусак, бүгүн ээси жок жолбун ит көчө көчөгө, айыл айылга батпай кетти. Ээси жок жолбун ит тургай, бүгүн ата энесиз жолбун балдар көбөйдү. Ушул кезге дейре ата мекени жок жашап жүргөн жолбун элдер канча? Бирдеме десең эле, адам баласынын жашоосу үчүн дүйнөдө Америкадан артык бейиш жок деп талашкандар бар. Бара электерге, көрө электерге ошентип түшүндүрүшөт, үгүттөшөт, макташат. Элден, улуттан да жогору коюп, ызы чуу салган адам укугу дегенин чыкыйына такайт. Батыштан баш калкан сурап, Европада, Америкада жашап жүргөн кыргыз мигранттары тууралуу документалдуу фильм тартмакчы болуп, материал чогултуп жүргөн кара кулжалык кызыбыз Самара бир жолу мага: «Агай, кыргыз эле балдар, кыздардын "Биз кыргыз эмеспиз, өзбекпиз, кыргыздар бизди кыйнап, мажбурлап, зордоп туруп, паспортубузга кыргыз деп жаздыртып салган. Биз деген гейбиз, биздин укукту коргогон эч ким жок, биз Америкада жашагыбыз келет" деп жазган кыргыздын балдар, кыздарынын арыздарын окугандан кийин ушунчалык жаныман түңүлүп, биз, кыргыздар, ушунчалык пастыкка чейин түштүкпү деп өзүмдү жаман сезип жүрөм деген эле. Мен жаштарды ата мекениңерден алыска кете көрбөгүлө дегим келбейт. Биздин балдардын өнүккөн өлкөлөргө барып, өнөр үйрөнүп келишин ким эле каалабасын? Россиянын саламаттык сактоо министри Вероника Игоревна Скворцова Москвадагы №1 шаардык оорукананын нейрореанимация кызматында иштеген жылдарын эскерип олтуруп, кабарчынын: «Ушунча жыл реанимацияда иштепсиз, бирөөлөр жан бар дешет, бирөөлөр жан жок дешет, биле алдыңызбы, жан бар бекен?» деп сураганда: «Реанимация бөлүмүндө иштеп жүрүп, атактуу академикти комадан чыгарабыз деп болгон күчүбүздү жумшаганыбыз эсимде. Сакайтып алгандан кийин ал киши: "Билесизби, Вероника Игоревна, биздин ортобузду бир жип туташтырып турду. Мен аны дайыма сезип жаттым. Сиз жанымдан узаар замат жип ичкергенден ичкери болтуруп, кылдан ичке болуп, сиз жаныма келээр замат кайра мурдагы калыбына келип, бирок такыр үзүлгөн жок. Үзүлсө эле, мен кайдадыр башка жака учуп кеткен араң турдум. Мени жип гана кармап турду", – деп айткан эле. Көрсө, ошол үзүлгөнү араң турган жип тигил кишинин жаны экен. Жанды биз, врачтар, кармап туруппуз. Ошондон кийин жан бар дегенге мен кадимкидей ишенип калдым деген эле. Дүйнөнүн кайсыл жеринде жүрсө дагы, туулган жер менен туташтырып турган мекендин жиби кыргыздын улан кыздарынын жүрөгүнөн эч качан үзүлбөсө экен деп тилеп келем. Чет өлкөгө кеткиси келсе, Акаевдин башына ак калпак кийгизе коем деп, түрмөгө түшүп азап чекпей эле, Баткенде сүргүндө жүрүп азап чекпей эле, кыргыздын туңгуч демократы Тургуналиев Кожомберди тегин топчубек кетпейт беле? Чет өлкөгө кеткиси келсе, өз мекенинде үй жайсыз жүргөн кыргыз жаштарына жер алып берчүбүз деп, компартиянын кылычына башын тосуп, Борбор Азияда биринчи жолу Кыргызстан демократиялык кыймылы дегенди түзөбүз деп, көрбөгөн азапты көргөн Жыпар Жекше, Жусуп Чоңоюу, Жусуп Ыракыя, маркум Казат Акмат тегин кетпейт беле? Эстесем, чындап куугунтук жеген кыргыз кыргызда аз эле экен. Мектепте окуганымдан эсимде калганы бул: Кристофор Колумб деген итальян саякатчысы Индияга барчумун деп делөөрүп, деңизден деңиз койбой сүзүп олтуруп, өлдүм талдым дегенде кургак материкке туш келет. Европада өспөгөн жүгөрүнү, картошка менен тамекини биринчи жолу ошол жерден көрүп, оозу ачылат. Барган жерден аны кызыл жүздүү, шыңга бойлуу адамдар тосуп чыгат. Индияга келдим деп ойлогон Колумб аларды индейлер деп атайт. Көрсө, ал барган жер Индия эмес эле, азыркы Америка экени кийин белгилүү болот. Ошентип Колумб ачкан Американы испандыктар басып ала баштайт. Кийин байлык издеген каракчы жолбундар индейлер деп атаган жергиликтүү калкты же индеецтерди кулга айлантып, кырып жок кылып, кырылгандан калганын арак менен уулантып, маңкурт кылды. 16-жылкы үркүмдө да дал ошол индеецтерге окшоп, падышалык Россиянын желдеттеринин колу менен кырылып жок болоорду кыргыз элин падышалык Россия эмес, Керенский эмес, Советтик Россиянын жол башчысы Ленин сактап калганы жалганбы? Ленин орус интеллигенциясы үчүн, Бердяев менен Розанов үчүн жалаңкыч болсо, биздин эл үчүн Сагынбай менен Саякбайды, Токомбаев менен Сыдыкбековду, Айтматов менен Миңжылкыевди, жалпы эле кыргыз элин сактап калган Кыдыр алейхисалам болгон. Америкада ар бир адам оюна келгенин жасай алат, ар бир адам өзүнүн кара жаны үчүн жашай алат. Америка деген өзү үчүн гана жашаган жолбундардын мекенине көбүрөөк окшоп кетет. Ат башыда бир ай свет өчсө, жашай берет, ат башыда бир ай жут болсо, жашай берет. Ал эми Америкада бир ай свет өчсө же метросу 10 күн иштебей калса, кыйналганы чыкпаган жеринен чыгып, апыртып айтканда, калкынын көбү кырылып калышы мүмкүн. Адамдын табияты ушундай эмеспи? 1000 күн кыйналганын бир күн жыргаары менен унуткан. Адамдын жашоосу канчалык жеңилдеген сайын, турмушка чыдамы ошончолук азая берерин, жалакай, морт болуп калаарын биздин эл көргөн жок беле? Өткөнүн ылдам унуткан жаныбарлардан экөө гана бар: бири жылкы, экинчиси кыргыз. Кочкорго кар түшпөйт. Ошон үчүн кара кочкор деп коюшат. Кар түшпөгөндүктөн, кышкысын мал баккандар чөп камдап убара болбойт. Жайдыр кыштыр малы жайытта багылат, койлору эттүү. Илгери бир кышта кочкордон ат башыга кой алып барышкан, тукум кылабыз деп. Тукум кыла албай коюшту. Кочкордун койлору ат башынын койлоруна окшоп, кышында кар тээп оттой албайт экен. Ачка болуп, айласы кеткенде, кочкордун койлору ат башынын койлорун туурап, тээп оттойм деп, туяктары канап, тумшуктары канап, жооруп, жара болуп, оттой албай жалдырап туруп берип, акыры баары өлүп тынган. Белен оокатка көнгөн элдин бели бекем болбойт деп айткан экен кыргыз. Топчусу үзүлүп түшсө, кантип кадаарын билбей жалдырап турган батыштын балдарын кудайдын суусун көрүп алып, бул суу качан токтойт, агыза бербей түнкүсүн бурап салбайсыңарбы деген араб шейктерин төрөлөрү менен 50 000ден 200 000 долларга чейин акча салып, бекер энчиге ээ болгон араб балдарын, деги эле өнүккөн өлкөлөрдүн баардык шарты бар жашоо турмушунда жашаган адамдарын эмнегедир кокустан башына бир аз эле кыйынчылык түшсө, кара жанын бага албай өлүп калчу кочкордун койлоруна окшото берем. Алай менен ат башыга бир ай эле жашаса, америкалыктардын ышыгы бүлүп, шпалдасы чыгып кетет болчу. Мындан 2 жыл мурдагы жутка байланыштуу эки көрүнүштү эске сала кетким келип турат. Жаз келет деп турганда, республика боюнча кар оор түшүп, чөп жетпей, мал кырыла баштабады беле. Ошондо интервью берген бийик тоолуу айылдардын биринде жашаган бир аял КТР аркылуу чыгып: «Президент каякта карап олтурат? Өкмөт эшек такалап жатабы? Биякта чөп жок, малыбыз кырылып атса, деги элди ойлогон бийлик барбы бизде?» — деп сүйлөгөн эле. Ошол эле күнү КТРдан ошондой эле бийик тоолуу айылдардын биринде жашаган дагы бир аял: «Жут болбой жүрдү беле? Боло жүргөн жут болуп атат, өлө жүргөн мал өлүп атат. Кудайга шүгүр, өзүбүз аман, бала чакабыз аман, отун суубуз, нан чайыбыз кенен. Эми анын эмнесине кейийт элек? Болбой жүргөн жут беле? Андан көрө элге келчү кырсык ушуну менен чыгып кетсин», — деген болчу. Кыргыз тарыхында деги качан кыйынчылыксыз жашады эле? Кыйналбай жашаган кыргыз да кыргызбы? Кыйналбай жашаган жашоо да жашообу? Деги эле кыргызга кризис дегенди түшүндүрүп убара болуунун кереги канча? Чындап келсе, кыргыз деген сөздүн синоними кризис болуп жүрбөсүн. Анткени биздин эл жаралгандан бери эле кризисте жашап келаткан элдердин бири эмеспи же калыппы? Өлкөдө бир жакшы иш башталса эле, эл кыйналып жатса, миллиарддаган акча коротуп, анын эмне кереги бар эле деп түшүнүп туруп, билип туруп, жер муштагыламай, элге боор тартымыш болуп, элдин таламын талашмыш болуп, бузукулук кылмайлар көбөйдү. Мындайлар түндүк түштүк жолу салынат дегенде да, датка кемин подстанциясы курулат дегенде да ушинтип кыйкырып, тынбай жазып, жуулдап турушкан. Булар эми көчмөндөр оюнун тытмалай баштады. Миллиарддаган каражат жумшап, каяктагы бир шаан шөкөттүн эмне кереги бар эле деп ызы чуу салып чыгышты. Ойлоп ойлоп олтуруп, булар кыргызча сүйлөгөндү, кыргызча кыйкырганды, кыргызча жазганды үйрөнүп алган кыргыздын душмандары эмес болду бекен деп да кетесиң. Же буга чейин эл байлыгын талап, тоноп, ичип жеп келгендердин, соттолуп, бирок сотторго пара берип кутулуп кеткендердин тукумдарынанбы? Болбосо эмне мынча эле бөйрөктөн шыйрак чыгарып, эч нерсе боло электе эле ызы чуу салып, жер тепкилеп тура калышат? Кыргыз деги илгери качан ушинтчу эле? Усубалиев борбор шаардын баарын мрамор кылып салмай болду деп, Москвага чейин арызданып, ызы чуу салгандар да ушундай бузукулар эмес беле? Эми минтип көчмөндөр оюну менен келечекте кыргыздын атак даңкын, өткөн бир доорун, басып өткөн жолун даңазалай турган жакшылыктын да жолун бууп салгысы келген карызгөйлүктү да дал ушулар жасап атканына жаным кашайды. Сиздер, урматтуу радио угуучулар, Кыргыз Республикасынын эл акыны, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты Шайлообек Дүйшеевдин «Агындылар» аттуу китебинен автордун көркөм окуусунда улантып уктуңуздар.